Мектеп окуучулардын ата-энелери, шаардын расмий бийлиги жана укук коргоо органдарынын өкүлдөрү катышкан жыйын номер 9-чу мектепте өттү. Анткени окуянын катышуучуларынын басымдуусу аталган мектепте билим алган окуучулар, бул балдардын ата-энелери да чакырылган. 9-чу, 10-чу, 11-чу класстын ата-энелеринин жана Кызылкай шаарындагы тиешелүү болгон бардык мекеме ишканалардын ата-энелер комитеттеринин өздөрүнүн катышуусунда жыйын болуп өтөт. Бардык ата-энелерге кайрылуу жасаганын жатабыз. Себеби бул бала мэрияныкы эмес, коомчулуктук эмес, ошол бир ата-эненики. Ата-эне балага тарбия берүү милдеттүү. Тарбия берүү күч. А коомдук саясий абалга мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, бул дагы өзүнүн тескерисин тийгизип коюшу мүмкүн. Себеби кечеге болуп өткөн өспүрүмдөрдүн жүрүшү эч кандай бир талабы жок, башка жок, жөнөкөй эле ошол 60-70 баладан турган балдар болуп атат. А натыйжада жөнөкөй бир жарандардын жол сомук коргоо органдарынын ошол зыян тартуусуна алып келди. Жыйында балдардын алдындагы ата-энелердин жоопкерчиликсиздиги коомдо туура эмес көрүнүштөрдү пайда кылып жаткандыгы сөз болду. Анткени өспүрүмдөр катышкан окуя ата-эне менен баланын ортосундагы мамилеге, мыйзам алдындагы жоопкерчиликти сезүүгө көңүлдү буруп койду. Жыйынга шаардын башчысы да катышып, ата-энелерге кайрылуу жасап, балдардын жүрүм-турумуна маани берүүгө үндөдү. Ар бириңиздер үйдө кандай пикир болду, кандай сүйлөштүңүздөр? Бирок ошол күнү кокустук болуп, бирөөнүн бир чырактай баласы пычакталып же бир урт окмок алынып калып каза болуп калган болсо ким күйүп калат? Ата-эне күйүп калат. Анан биз чыгабыз, кечирип койгула, биз билбеппиз, биздин балабыз мындай эле, бала мак, эч мындай болгон эмес, бүгүн ушу бирөөнүн аркасынан эри чыгып кетти деген сөздөрдү айтабыз. Ар бирибиз ушул күндөн бүгүн 4-5 7-ден 8-ден баланы тарбиялап атабыз. Бирок ошону туура жолду тарбиялап барышыбыз керек. Мугалимдерге жүктөп койбостон, ар ким өзүнүн баласы үчүн өзү жооп бергени жакшы деп ойлойм да. Ошол себептен атындагы кайрыла тилек, өздөрү тарбия берсе, өздөрү мечтерге жетелеп барса, мына Рамазан айында бир сооп иштер, улук нерселер бар да, ошол жетим жесирлерди, ооруп жаткан адамдарды, ошол баласын жетелеп, аз-маз продукты кылып, же бир жардам кылып, ошол балдарга кайрымдуулуктарга үйрөтүп, ушинтип тарбияласак мен ойлойм, келечекте жакшы болот деген үмүттөбүз. Шаардык ички иштер бөлүмүнүн жаш өспүрүмдөр менен иштөө инспекциясынын башчысы окуяга токтолду. Түнкү саат 1:35 көчөдө жүргөн белгисиз топ балдар ызы чуу салып жүрүшкөндүгү боюнча кабар бөлүмгө 13 апрелде түшкөн. Милиция кызматкерлери аларды токтотуу максатында сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөндө, алар милиция кызматкерлеринин автоунааларына карата таш ыргытышкан. Жыйынтыгында милиция кызматкерлерине жана алардын кызматтык унааларына таштар тийип жабыр тартышкан. Милиция кызматкерлери жаш балдардын бул кылмыштуу жоругун токтотуу максатында табелди куралдар менен асманга карата бир нече жолу ок чыгарышкан. Ошол эле замат Кызылкыя шаардык ички иштер бөлүмүнүн жетекчилиги тарабынан айгай көтөрүлүп, милиция кызматкерлери шаарды курчоого алып иш чараларды жүргүзгөн. Бир түн ичинде көчөдө жүргөн 14 жаш өспүрүм кармалып, ошол күнү бөлүмгө жеткирилген. Алдыда тергөөнүн жыйынтыгында гана окуяга баа берилерин кошумчалап өттү. Кызматкерлер полный биз түн ишке тарттык. Анан келатканда аллеядан биздин кызматкерлер кууганда, качканда мынау мегаком, эмеком билесиздер, 9 этаж. Ошол жерден түшкөндө бардыгы сүйөмгө кылып турган, жөн эле турган машиналардын айнегин сындырып, ошол жерде турган этаждын үйлөрүн айнегин сындырышкан бул балдарчы. Бүгүндө баарыбыз мыйзамды жакшы билебиз. Укукту, укугубузду жакшы билебиз. Бирок милдетибизди унутуп атабыз да. Ушуну айтып кете берем, сураларым, милдетибизди унутпай эле. Бул түнү катталган окуядан Кызылкыя шаарынын 3 тургуну жол четинде токтотуп койгон автоунааларына таш тийип зыянга учурагандыгы боюнча милицияга арыз менен кайрылган. Шаардык ички иштер бөлүмүнүн милиция кызматкерлеринин ыкчам иликтөө иш чараларынын натыйжасында жогордагы ээн баштыкты уюштурганга шектелип, Кызылкыя шаарынын тургуну 16 жаштагы өспүрүм бала аныкталып, жактоочусунун катышуусунда сурак берип, кылмыш жаза процессуалдык кодексинин 96-97 бир энелеринин негизинде убактылуу кармоо жайына киргизилген. Алтынай Шабидинова, Мирбек Кайымов, Алтын Бешик жаңылыктары.